Адилеттүүлүккө мониторинг Кыргыз Республикасына адам укуктарын илгерилетүүдө жарандык коомду чыңдоо долбоорунун алкагында Ош шаарында журналисттер үчүн 2 күндүк тренинг өттү. Бул тренинг журналисттердин адам укуктары, экологиялык коопсуздук жана гендердик теңчилик темаларын чагылдырууда кесиптик өнүмдөрүн жогорулатууга багытталган. Эл аралык механизмдер кандай бар, анан улуттук механизмдер кандай бар, анан кандай өздөрүнүн репортажын, жанагы интервью, анан ар кандай материалдарды даярдаш керек, адам укуктарын кандай сыйлаш керек, анан журналистикалык этика боюнча сүйлөшөбүз, коопсуздук боюнча да айтабыз. Катышуучулар адам укуктары боюнча эл аралык жана улуттук стандарттарды изилдеп, экологиялык чакырыктарды жана дискриминацияга каршы маселелерди чагылдыруудагы жаңы ыкмалар менен таанышууга уникалдуу мүмкүнчүлүк алышат. Тренингдин программасы эл аралык жана улуттук эксперттердин катышуусунда иштелип чыккан. Бирөөсү эл аралык деңгээлде, бирөөсү улуттук деңгээлде. Менин кесиптешим ушул эл аралык стандарттар, конвенциялар, эл аралык укуктар мыйзамдар жөнүндө айтып берет. Мен болсо ошондогу биздин улуттук деңгээлде айтып берем. Бул биринчиден журналисттер өзүнүн жаңылыктарын, контентин чагылдырып атканда ушул адам укугун кандай сакташ керек, кандай камсыздаш керек, анан жанагындай башка адамдын укугуна кирип кетпей, жанагындай жоопкерчиликти сезгенге ошого мыйзам чегинде анан өзүмдүн 20 жылдык журналисттик практикадан айтып, ошону колдонуп, ошону айтып бергенге айтып берем бүгүн. Иш чаранын алкагында катышуучулар теориялык билим алып гана тим болбостон журналисттик материалдарды жана репортаждарды иштеп чыгуу боюнча практикалык көнүгүүлөрдү аткарышат. Иш чара дискуссия менен жыйынтыкталып, анда катышуучулар алган билимдерин талкуулап, өз пикирлери менен бөлүшүп, келечектеги ишке сунуштарын киргизишет жана сертификаттар тапшырылат. Журналисттер адам укуктары боюнча мыйзамдарды, жаңы кабыл алынып аткан эл аралык документтерди, деги эле мындай мыйзамга өзгөртүүлөр, толуктоолор болуп атканын билдириш керек. Ошондой эле баш мыйзамдагы дагы негизги укуктарды билген аябай маанилүү. Себеби биз коомдогу болуп аткан окуяларды чагылдырганда мындай укуктук жактан аксап калбаш керек. Мындай окутуулар аябай маанилүү. Себеби ар бир окуган сайын жаңы бир мындай кейстерди талкуулаганга туура келет. Бул семинар тренинг журналисттер үчүн абдан керек. Себеби дегенде биз ушул теманы көбүрөөк жазып жатабыз. Азыркы бүгүнкү замандагы башкы темаларыбыздын бири адам укугу болуп калгандыктан эң алдын биз өзүбүз билишибиз керек. Адам укуктары деген эмне? Анын ал тууралуу жазылган мыйзамдар, анын аткарылышы, конвенциялар дүйнөлүк деңгээлдеги, ошол эле мезгилде республикабыздын республикалык деңгээлдеги, анан төмөн түшүп баратсак ошол жер жерлердеги адам укуктары маселеси кандай турмушка ашырылып атат, адамдар, биздин адамдарыбыздын укугу корголуп атабы же чектелип калганбы деген багытта биз эң алдын өзүбүз билишибиз керек. Бул тренинг журналисттердин даярдык деңгээлин жогорулатуу менен гана чектелбестен, адам укуктарынын, гендердик теңчиликтин жана экологиялык стандарттардын маанилүүлүгү боюнча коомчулуктун маалымдуулугун жогорулатууга өбөлгө түзөт. Журналисттер коомдук пикирди калыптандырууда негизги ролду ойношот жана мындай иш чаралар алардын кесиптик компетенттүүлүгүн жана маанилүү миссиясын аңдап түшүнүүсүнө жардам берет. Иш чара Европа биримдиги тарабынан каржыланды.